Бүгүн Садыр Жапаров дипломатия тармагынын кызматкерлерин куттуктады. Өз сөзүндө мамлекет башчы дүйнөлүк аренада улуттук кызыкчылыктарды коргоого күч аракетин багыттуу жумшоосундагы негизги роль дипломатиялык кызмат органдарына жүктөлөрүн белгиледи. Дипломаттардын аракети жана өлкөнүн социал-экономикалык өнүгүүсүнө, анын коопсуздугун, эгемендүүлүгүн жана аймактык бүтүндүгүн камсыз кылууга жагымдуу шарттар түзүлүп жатат. Улуттук кызыкчылыктарды татыктуу жактап, өлкөнүн эл аралык аброюн чыңдоого зор салым кошуп, Кыргызстандын эл аралык демилгелерин илгерилетип, чет өлкөлөрдөгү мекендештерибиздин укуктары менен кызыкчылыктары үчүн талыкпай эмгектенип келесиздер, деди Садыр Жапаров. Эскерте кетсек, 24 октябрь Кыргызстанда дипломатия кызматкерлеринин кесиптик майрамы катары белгиленип келет. Ош шаарындагы Керметөө айылында 3 жаштагы кыз каналга түшүп кетип каза болду. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы кабарлагандай 23 октябрда саат 20:21 милицияга маалымат түшкөн. Кызды издөөгө ички иштер министрлигинен 5 кызматкер, өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 4 куткаруучу жана 25 жергиликтүү тургун тартылып, наристенин сөөгү суудан табылган. Учурда кыздын өлүмүнүн себептери такталууда. Ош облусунун Ноокат райондук прокуратурасы тарабынан жер мыйзамдарынын аткарылышы текшерүүгө алынды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, текшерүүдө Апшырата эс алуу жайына караштуу 4 гектар жер тилкеси айыл өкмөтүнүн кызмат адамдары тарабынан жеке менчикке мыйзамсыз берилип кеткендиги аныкталган. Бул окуя боюнча иликтөө башталып, жыйынтыгында сот ал жерди мамлекетке кайтаруу чечимин чыгарган. Бишкек жылуулук электр борбору шаардыктардын үйүнө жана башка объекттерге жылуулук берүүгө даяр. Бул тууралуу электр станциялар мекемесинен кабарлады. Маалыматка ылайык, жылуулук берүү тууралуу акыркы чечимди мэрия кабыл алат. Жылуулук сезонунун башталышы абанын температурасы 5 күн катары менен +8 градустан төмөн болбогондо башталат. Биринчи кезекте жылуулук мектептерге, бала бакчаларга, ооруканаларга, төрөт үйлөрүнө жана социалдык коргоо мекемелерине берилет. Андан кийин турак үйлөргө, өнөр жай ишканаларына жана буга чейин колдонгон жылуулук энергиясы үчүн карызы жок, кышкы шарттарда иштөөгө даярдыгы тууралуу актысы бар ишканаларга жана мекемелерге берилет. Ырысбек Сабыров болгону 9 жашта. Ымыркай кезинен тарта ден соолугунун запкысын чегип келет. Ал жүрөк кемтиги менен төрөлгөндүктөн 1 жаш 4 айында операция жасалган. Кыйынчылыктын баары артта калды деп эми тынч жашоонун нугу менен жашап жаткан учурда сколиоз оорусунун белгилери пайда болуп, кырарка сөөгү кыйшайып баштаган. Оюнга тойбогон балалыктын эң таттуу мүнөттөрүн тең курдаштары сыяктуу мектеп же балдар аянтчасынан эмес, ооруканадан өткөрүүдө. Биз Түп районунун Талдысуу айылынан болобуз. Балам 9 жаштан ашып калды. Сабыров Ырысбек 2-чи класста окуйт. Ошо төрөлгөндө эле порок сердца болуп төрөлгөн жүрөгү. Ошондуп тез аранын ичинде деп анда дагы Кыргызстандан эле 1 жаш 4 айында операция бергенбиз жүрөгүнө. Ошону менен жакшы болду бала деп, бирок слабый эле болчу да бала. Витаминдерди берип, ушинтип жакшы эле караганбыз. Анан ошондон кийин эле 1 жылдан кийин кырарка сөөк кыйшайып баштады. Ырысбек үй бүлөдө жалгыз бала, ата энесинин көкүрөк күч кубаты. Каарманыбыздын апасы Жанаркүл Жамбаеванын айтымында жалгыз караан болор чүрпөсүн айыктырам деп, ушул убакытка чейин алар какпаган эшик калган эмес. Кырарка сөөктүн кыйшаюусу бара-бара баланын бутуна залакасын тийгизип, оң буту өспөй баштаган. Баласынын дартына даба издеген эне акыры үстүбүздөгү жылдын жай айында Түркиядан дарыгерлер келерин угуп, баласын алардын текшерүүсүнөн өткөргөн. Оң буту кыскара баштады, ошондо элечи бутун ортопедический бут кийим жасатып ушинтип жакшы эле эметти. Анан өтүшүп баратканда эми эмне кылабыз деп, анан ушу жай айында Турциядан профессорлор келатат дегенди угуп, аларды күтүп аларга кезигип эметсек эле болбойт, муну тез аранын ичинде операция төшү дагы мындайынан бери көздөй ичип атат да, арты мындайынан кыйшайып оң бут уламдан улам кыскарып келатат. Чет өлкөлүк дарыгерлер баланын операциясы үчүн 27 000 доллар талап кылынарын айтышкан. Анда операция 4 этаптан туруп, ар 6 ай сайын жасалары маалым болгон. Операция оор болгондуктан бир этап менен жыйынтык болоруна кепилдик берилген эмес. Анда Ырысбектин боюнун өсүүсүнө да таасири тийип, жаш сөөктүн өсүү темпи басаңдап кетеринин күмөн санашкан. Ушу элимден жардам сурап, ушу тез аранын ичинде мындай акча таба албастыгыбызга байланыштуу элимден, кыргыз элимден, кайрымдуу элимен ушу балам үчүн баягы эне жүрөк, эне тилек, баягы тилек кылат экен, үмүт кылат экен элден. Ушинтип элимен жардам сурайм.
бизге берген жакшылыктарын арты Кудай Таалам ошо бизге кол сунуп аткан адамдарга миң эселеп кайра кайтарсын. Ошондуктан Ырысбектин ата-энеси кайдыгер карабаган кайрымдуу жарандардан жардам сурайт. Азыркы учурда Сабыров Ырысбекке 27 000 долларды түзгөн операцияга муктаж, операция Турцияда болот. Бул сумманы Ырысбектин үй-бүлөсү жалгыз көтөрө албайт. Ошондуктан бардык кайдыгер карабаган кыргыз элибизге кайрылабыз. Эгерде кимде ким жардам көрсөтөм десе 0771 11 20 15 50 сом баланс номерине которум жасасаңыздар болот. Ырысбекке жасалуучу операция сентябрь айына болжолдонгон, бирок керектүү сумма чогулбагандыктан бүгүнкү күнгө чейин убактысы узартылып барат. Азыркы тапта операция үчүн чогулган акча 250 000 сомду гана түзүүдө. Жанар Абдуллаева, Тыныбек Казыбеков, 5-канал.